Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына бир жакшы бойлуу, достор, ушул тай чыгат. Көк түстө, үч бутак, 1 жаштан өткөн тай, достор, үч бутак кашказы бар, узун. Так, тай чымындап, анча кыйналып туруп, достор. Азыр тегине айтабыз, достор, кандай аттын, кандай бээнин баласы экен. Тайды айлантып бир көрсөтүп берейин биринчи. Сору жиликтери өтө күчтүү, достор, булчуңдары, санеттер, соруун карагыла, кеңдиктерин. Көкүрөгүн дагы көрсөтүп берейин. Тайдын көкүрөгүн карагыла, достор, өтө кеңири экен көкүрөктө, сөз жок, жаныбар. Достор, тайдын атасы Европа жылкы, энеси Россия экен, Бишкекте эле туулган. Жаныбар, жиликтери өтө күчтүү, достор. Туяктарды карагыла, буттарды, ак чөрмөктүн узундуктары, туяктары баардыгы жакшы экен, достор. Кабак башы, тайдын көкүрөктөрү да өтө кеңири, достор. Азыр боюн дагы метрге ченеп көрсөтөбүз. Алдын карагылачы, жиликтери өтө толуу. Метр. Бою, достор, ушундай. Бою ушундай экен, достор. Ким канча көрсө, ошончо божомолдоп алат. Асты жерде тур. Достор, боюн көрдүңөр, баазы 2500 доллар экен. Ден соолук, ичип жешине буюрса жооп экен. Номерлер калтырабыз, адрес Аксыда. Санеттерин карагыла, достор, сор. Аркасы өтө толуу. Кеңдиктери, чаткаяк сандын карагыла. Буттарды эч кандай тяжело эмес, жок экен буттары. Бетинен да көрсөтүп коеюнчу. Экинчи бетине. Көкүрөктөрүнө сөз жок, өтө. Алдын карагылачы.